Арыбаңыздар, ардактуу көрөрмандар! Назарыңыздарда саякат түрмөгү. Кышы өзгөчө кооз өлкөлөргө, шаарларга саякат жасоону улантабыз. Бүгүнкү сапарыбыз Финляндиядагы Моминланд оюн зоок паркына болмокчу. Моминланд оюн зоок паркы Финляндиянын түштүк батыш жээгиндеги Наантали шаарында жайгашкан. Турку шаарынан 16 чакырым жана Хельсинкиден болжол менен 180 чакырым алыстыкта жайгашкан. Момин Ворлд ар тараптан кооз жаратылыш менен курчалган. Токойдун ортосунда моминдердин үйү жайгашкан. Кышкысын тематикалык парк 16-февралдан 24-февралга чейин иштейт. Суук мезгилде бул жерде укмуш кооз. Паркта балдар лыжа, коньки жана чана тебүүнү үйрөнүшөт. Жомок өрөөнүнө келгендер моминдердин жана өрөөндүн башка тургундарынын ырлары менен көңүл ачышат. Атактуу оюн зоок паркында сиз чаналарды жана керектүү лыжа жабдууларын акысыз колдоносуз. Балдар сыйгалактан түшүп, ырахатка бөлөнүшөт. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бүгүн сиздер менен биргеликте Финляндиянын Моминланд оюн зоок паркына саякаттап келдик. Кезектеги саякаттан көрүшкөнчө аман туруңуздар.